Москва шаарынын айымдарынын урматына карата 6, 7, 8-март «Ак Тилек» ресторанында маданияттын мыкты кызматкери, жүрөктүн кылдарын черткен ар бир ыры хит, сиз көптөн көп күткөн ырчы Гүлжигит Сатибеков. Исфана, араладым, издегеним сен. Бул күнү Гүлжигит сиз үчүн ырдайт. Эми мага баары бир. Гүлжигит сиздерди сагынып ырдайт. Сагынам, сагынам, сагынам дагы да. Урматтуу Москва шаарындагы биздин мекендештер, 6, 7, 8-март күндөрү, Кудай буюрса, Москва шаарында «Ак Тилек» ресторанында сиздер менен чогуу болобуз. Биз сиздерди күтөбүз. Башталышы саат 22:00. Концертке кечикмей жок, себебин ошол күнү дал ушул концерттен көрөсүз. Биздин дарек: метро Выставочная, набережная Тараса Шевченко, бөлчөк 23А. Ий баса, айымдар, майрамыңыздар менен!